Саламатсыңарбы, кыргыз элим! Мен Тимур Сабырбеков, Афган согушунун ардагери. Бүгүн туптуура 5 жыл болуп атат, 5-октябрь, 2025-жыл. 2020-жылы 5-октябрда Кыргызстаныбызда чоң бир событие болгон, төңкөрүш дейбизби же революция дейбизби. Ошол кезде тикебизден тик туруп, мына менин жанымда турган баатырлар, тикебизден тик туруп, өзүбүздүн ыйык милдетибизди аткарганбыз. Азыр өнүгүү жолунда баратабыз, кудай буюрса. Садыр Нуркожоевич Камчыбек Кыдышаевичке аябай ыраазыбыз, ошол биздин үмүтүбүздү аткарды деп кубанып турган кезибиз. Кудай буюрса, астыбызда келечегибиз кең болсун, өнүгүп өскөн мамлекет бололу. Кыргызстан өнүгүү жолунда.